Карыз бар, ошол карыздан эч качан кутулбай турган карыз бар. Ой, туугандар, уккула мени, о, уккула. Ал карыз, эгерде зына кылып, ойноштук кылып, сойкулук кылсаң, ал сага кайтып келет. Эгерде бир аял, эркек бирөөнө, бир аялга зулумдук кылып, аны менен зына кылып же ал ыраазы болсо эле никеси жок байланыш кыла турган болсо, сенин апаңа бирөө келип зына кылат, апаң алтымышка чыгып кетип атса, 72 чал келип алып, зордоп коюшу мүмкүн. Же алыңа да күнөө жок, анткени сен күнөөкөрсүң, бирөөгө зына кылдың, никесиз байланышка бардың, бирөөнү кордодуң. Сен аялыңа, карындашыңа эркелетип өстүргөн, ал эмес бантиктагы мектепке жөнөткөн кызыңа башка бирөө зына кылат. Зына, ойноштук карыз, ал келмейинче өлбөйсүң, ошон.